алтын кетип баратат, анан бизде нефть жок, анан бизде электр энергиясы башкасы дегенде болот. Эч ким бүгүнкү күнгө чейин айта элек, адамдын адамдык потенциалын айта элек. Биз кимдерди жоготуп атабыз? Алтын жерге кирсин. Алтынсыз жашап келгенбиз, жашай беребиз. Ошол алтын эгерде биздин Алатоо көрккө келбейт, эл болбосо деп барпырдагандай, эл жок болсо Алатоонун кимге кереги бар? Касиеттүү көлдүн эгер кыргыз жок болсо кимге кереги бар ошол көлдүн? Кара кеченин кимге кереги бар? Биз элди айтпай калдык, соңку кездерде такыр элди айтпай калдык. Элибиз маданиятсыз, сабатсыз, караңгы, эч нерсеге ишенбейт. Мыйзамыңа да ишенбейт, ыйманыңа да ишенбейт, эч нерсеге ишенбей кетти. Мына ушул жагдайды, ушул маселени көтөрө турган эч мамлекеттик коом же уюм калган жок. Бүгүнкү күндө эми тилекке каршы ыйлагандын көзү жаман, сүйлөгөндүн оозу жаман деп эле бир нерсе десе эле өзүңдү таап ал, өзүңдү билип ал деген кыйкырыктан башка эчтече чыкпай калды. Мага Фелик Шашымбаевич кооптуу бир маселенин башын айтты. Урматтуу жарандар, мен ошону сиздерге өтө катуу көңүлүңүздөрдү бурганыңыздарды каалайм. Биринчи январдан 2019 жылдын биринчи январдан баштап жаңы кылмыш жаза кодекси ишке кирет. Мына ошондо эгерде сен сын көз менен көз карашты карап койгон болсоң, сенин өзүң деле эмес, сенин үйүңдү да алып койгон го, мамлекет укук алып атат. Сенин короодогу коюңду дагы, тооканадагы тоогуңду дагы алып койгон го, укук алып атат айланайын кыргыздар. Мына кечээ эле ыйлап баштадык эле, бүгүн көнүмүш адат болуп калды. Чоң энеңдин саан үйү бар экен деп небересине жөлөк пул бербей атат. Атаңдын тээ жүргөн машинасы бар экен деп жөлөк пул бербей атат. Биз ушуну 5 жыл башта ушундай айтсак, жок, андай өкмөттү, андай бийликти биз көрсөтөбүз деп четинен чыгат эле. А бүгүн үн чыкпайт. Бүгүн тың деген үн чыкпайт. Эмнеге? Себеп биз абдан кооптуу, өтө коркунучтуу, авторитардык мезгилге келип такалдык.